министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров бишкек жылуулук электр борборундагы штаттык эмес кырдаалдын кесепеттерин жоюу боюнча ыкчам штабтын жыйынын өткөрдү белгиленгендей абал туруктуу жабдуулар штаттык режимде иштеп жатат учурда тогуз казан агрегаты жана төрт турбогенератор иштеп жатат суунун температурасы алтымыш алтымыш беш градуска жакын энергетика министрлигинин маалыматы боюнча бишкекке россиядан адистер келип алар ата мекендик энергетиктер менен биргеликте жэбди реконструкциялоо оңдоо иштеринин объектинин узак мөөнөткө долбоорлоо мүмкүнчүлүгүн талкуулашууда министрлер кабинетинин башчысы оңдоо иштерин тездетүү жана күчөтүү зарылдыгын белгиледи президенттик администрацияда өткөн аппараттык жыйында акылбек жапаров адистер жарым жартылай модернизациялоо бүтүндөй жэб системасын модернизациялоо же объектти толук жаңылоо варианттарын изилдей турганын белгиледи айтымында мындан тышкары аймактардагы от каналарды модернизациялоо зарыл